Бардыгызга олтабыз, кворум боюнча. Регламентте атайын 146-146 берени бар. Колдонуңуздар ошону. Бир күн келбегенге, жанагы 10% айлыгы боюнча ремонт акча таппайтасыңарбы? Чогултуп ошону. Сразу эле. Ошондо Рахмат, туура айтасыз, Улукбек Зулпукаров. Биз азыр комиссияда каттоо жүргүзүп атат, аппарат ошонго ылайык протокол жүргүзүп атат. Катышпаган депутаттар регламенттеги нормалар колдонулат сөз. Эми албетте, жок дегенде эмгек акын актап катышып, көйгөйлүү маселе болсо көтөрүп дегендей